Assalamu alaikum kadrolu tuğanlarım. Dindi tülküden öğrensen tavuk urduğunu tuğra de bilesin. Bu nemine için aytık, videonun akırında tüşün olasız. Hazır kuçurda şunday adamlar köbeye başladı. Alar adamların işenimlerin talkılap, künölördün en çoğu bolgun şirkti sulu kılıp körgözüp, bakşınında rolun öte sulu oynam atışat. Barı özünçele akıldu, özünçele bilgiç. Kelinizler birinci uşul zamanbaf sertifikatı jip mingen info sigandardı bir jaklım akılalı. Suitsay sakdu, kırtajılani, numerologiya, hoponopono, afirmasi vizualizasiya, kvantik psikologi, Simoron cana başka. Bunlar da okusanızlar gerek. Koyup ket, kaysız birini aytalı. Şu nerslerden alıs bolunuzlar jütuvanım. Siz de ada şuğa tartıp, batkaka oturguzup, işenim akıydanızı buzup, akçanızı şılıp, kaçkan mına uşul info sıkandar. Dinden azırak bolgun tuğanlarımız, bulardın kayırmağına ilinip kalıp atışat. İslam'a karşı emes de öyle kulağa tebe berişet eken. Eğer alar dinden biraz kabarı bolgundu, Hinduizm, Budizm, Şamanizm, Nasroni, Hristiyanlardın, gayri dinde egilerden ürp adatlarının yürünüş beytile, eldi de ürüt beytile. Özler adaşıp, başkalarda da adaştırıp atışat. Takır dinimiz bu nersege jol berbeyt. Takır. O info sıkandar. Jakşılap uğuñuzdar. Ukkul akırına çeyin bu video siler üçün. Silerge şipa olsun inşallah. Numerologiya. Sizdin tulgan jılıñız ay künüñüzdögü sifraları koşup, tagdırdı sifraga baylap oşal adam jörünö münözdöbü berip atışat. Bu sifrada törölgöndör lider bolşat. Al emi bu sifradagılar ийгиликтүү, бактылуу дешип, жалгыз Аллах талага гана белгилүү болгон тагдырды разборка кылып атышат. И даже бир цифра уже ошо кишинин тагдырын чечип коёт. Ошо кишинин характери чечилеби же дагы бир энергиясы жетпей калабы. Намыс сүрөсү 65-чи аят. Аллахтан башка асмандар менен жердегилердин эч кимиси гайыпты билбейт дейт. Бул аяттан бир кадам алдыга өтүп кетишти алар. Сан цифранын эч кандай тагдырга тиешеси жок. Цифраларды адам баласы ойлоп таппады беле. Тастыкталбаган жалган илим булар. Википедиядан эле көрүп алсаңыздар болот. Хопонопоно медитациясы. Бул да бир жалган нерсе. 20-чы кылымдардагы шамандардын бири ырым жырымы. Бул техникаларды 4 сөз менен ишке ашат экен. Дейт, көздү жум, терең дем ал. Ушул 4 сөздү кайра-кайра кайтала дейт. Ал сөздөрдү өздөрү айтып берсин. Мен сени жакшы көрөм. Кечирчи мени. Өтүнөмүн, өкүнөмүн. Разымын, рахмат сага. Деп ушул 4 эле сүйлөмдү улам-улам кайталай турган болсоң. Ушул сөздөр менен ишке ашат экен. Бул техникасы. Бир адам менен урушуп калганда күйөөсү менен же шефи. Ошондой учурда жаса дешет. Эгер жаныңызда ал адам жок болсо, сүрөтүнө карап, же сүрөтү жок болсо, оюңда элестетип ушул 4 сөздү көп жолу кайталабайт, 100% жардам берет дешет. Түшүнүп атасыздарбы? Дубанын ортосуна ортомчуларды кошуп атканын. Шамандардын үрп адаттарында булар эмне кылып жүрүшөт, түшүнө албадык. Эмнеге бизге алып кирип атышат? Эмнеге? Хадис, кимде ким өзүн бизден башка бир коомго окшотсо, анда ал ошолордон. Акыретте ошолор менен бирге тирилет дейт Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Тирмизи. Бизнесин токтотконо ушул хадис жетиштүү эмес баларга. Бул кылыктары исламдан эмес. Кимден үйрөндүң деп суроо бергилеч кимдерди айтат экен? Биз айтып берели анда. Инна Тиляшовна, Джон Кехо, Рондо Берн, Тони Робинс, Сагду, Луиза Хей, Джо Диспензе, Брайан Трейси, кыскасы гайри диндеги адамдар. Мусулман эмес адамдар. Аз келгенсип булардын аттарын сыймыктанып айтышат. О туугандар, биздин кантип жашашыбызды, кантип бактылуу болушубузду, кантип Кудайга ишенип, кантип дуа кылышыбызды ушул гайри диндегилер үйрөтөбү? Жок туугандарым, жок. Токтоткула. Ушул ишиңиздер акыретте жүзүңөргө урулбасын. Башында ушул нерсени үйрөнүп атканда өзүңөргө суроо берип көрдүңүздөрбү? Эми мен мусулманмын. Бул нерсе менин кылыктарым исламга туура келеби, туура келбейби деп бир ойлонуп көрдүңүздөрбү? Баарын жараткан Аллах Таала айтат. Тоха сүрөсү 123-чү аят. Ким туура жолума түссө, ошондо ал адашпайт да, бактысыз да болбойт дейт. Бүтүн алам ага таандык болгон Аллах Тааланын сызган жолу турганда, гайри диндегилердин Джон Кэго, Сагду булардын жолунда силерге эмне бар? Сизге Куран жетиштүү эмеспи? Бейишке чыйыр ачкан пайгамбарыбыздын жолу жетиштүү эмеспи? Алардын китептерин барактабай Чубак ажы устазымдын бизге калтырып кеткен бактылуулуктун формуласы ушул китепти ачып көргөнүңүздө бул баткактардан алыс боло элеңиздер. Бизге ким үлгү? Кимди эрчишибиз керек эле биз? Ажатканага кантип кирип, кантип чыгышка чейин үйрөткөн Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллямды эрчишибиз керек эмес беле? Ошол гайри диндегилердин курстарына окуп эле бизге таркатып, курс тренинг кылып акча шылып атышат. Бактылуу болгуңуз келеби? Акча байлык бай болгуңуз келеби? Жашооңду өзгөрт, балалуу боло албай жатасыңбы? Подсознание может все, өзүңдү сүй, ойдун күчү, Симорон, Ататек күчү, акча блоктор, установка, анда паланча күн боло турган менин жеке курсума катышыңыз. Акча бул жагы 5000, 10000, 2000, 16000, 20000. Садгу, мыктын үстүндө турмай. Тамыры динибизге каршы келген йогадан калган. Бул мык медитациясынын биринчи баскычы. Бул мык үстүнө туруун эптегенден кийин шишенин сыныгында басуу, андан кийин от үстүндө басуу болуп таталдашып кетет. Өзүңө таанып акылды тынчтандырыш керек дешет. Жеңе алат, коркуларды ушундай оорларды жеңе алат деген. Эң баштап негизи мыктан, андан айнектен, анан отко ушинтип кетебет негизи. Түшүнүп атасыздарбы? Биз кылып жаткан нерсе Куран сүннөткө масташыш керек эле го. Хадис, кимде ким биздин динибизде болбогон бир иш жасаса, ал кабыл кылынбайт. Бухари.
карта желание. Сен эмнени каласаң, мисалы үй, машина, iPhone, ошонун сүрөтүн кыркып жасап илип кой. Кудай тала билсин сага эмне керек экенин дешти. Силерге бул аят жетиштүү эмеспи? Али Имран сүрөсү 29-чу аят. Эгерде жүрөгүңөрдөгүнү жашырсаңар да, ачык айтсаңар да, баары бир Аллах аны билет. Ал асмандагыларды да, жердегилерди да жакшы билет. Аллах бардык нерсеге кудуреттүү дейт. Квантик психология. Бир чоң таланы элестетиңиз. Ошол жерде ата-энеңиз менен болгон конфликт, кыскасы өтүмүштөгү нерселер программа болуп калып кетет. Биз ошону дарылайбыз дешет. Адам энергияда турат. Биз ошол энергияларды таза энергия менен алмаштырабыз. Андан кийин адам ден соолукта болот, бактылуу болот дешет. Адамдын өтүмүштөгү сезимдерин разборка кылып атышат. Разборкалары өзүнчө бир укмуш. Толук маселени чечпейт булар. Аффирмация бул кандай? Бир адам эмнени каласа ошол нерсени көп жолу кайталасын, көп жолу айтсын. Андан кийин ишке ашат дейт. Бул нерсенин автору Эмео Куэ. Ал не дейт? Эгер адам бир сөздү кайталай берсе, ал чындык айланат дейт. Мына биздикилер ушул адамдардын кылганын үйрөтүп атат бизге. Мисалы, бир адамдын машина алгысы келсе, мен машина алдым, менин акчам көп, машиналарым көп, машина алдым, машинаны айдап кетип атам. Ушул сыяктуу кайталат дешет. О, туугандар, биз мусулманбыз. Биз пайгамбарыбызды эрчийбиз. Калганы бизди эрчисин. Аффирмацияга бир мисал кылсак болот экен. Бир адамдын ич ооруп ажатканага баргысы келсе, мен ажатканага барам, мен ажатканадамын, мен ажатканада отурам деген сыяктуу. Көп айт кайра кайра кайтала дешип окутуп атышат. Бул нерселер мамлекеттин өсүшүнө, элдин өнүгүшүнө да терс таасирин берет. Депутаттарыбыз аффирмация кылып отура берсе, визуализация аффирмация кылып жүргөндөр муктаж адамдарга карап, өзү күнөлүү да. Аффирмация кылып, сознание менен жүрө бербей, подсознанияга киргизип, блоктордон арылып, акча потокторун ачып, установкаларды отургузуш керек эле деп калбайбы? Мына мен аффирмация кылдым, көп кайталадым, установкаларды оңдодум, эми мага бер деген түшүнүк пайда болуп, кудурети чексиз Аллах Таала менен соодалашкан болуп калат го. Ушул курстарга катышып, жанталашып окуп аткандар. Мен мусулман элем, диним бул нерсеге эмне дейт деп ойлоп койбодуңузбу? Бул баткаткан чыгыңыз эми. Аффирмация кылып же мыктын үстүндө турганда, хопоно-поно кылып же цифралар менен алек болуп жатканда, же ваванга чалып, йоганын медитацияларын кылып жатканыңызда өлүм капысынан келип калбасын. Тоба кылыңыз, тоба кылыңыз. Ким эмненин үстүндө жашаса, ошондун үстүндө өлөт. Биз алардын курсунун ичине кирбей туруп, ушунча нерсе чыгып атат. Дагы көп нерсе айтылбай кетти, өтө көп нерсе. Курстарынын ичиндеги трансформация медитацияларды такыр ислам четке кагат. Ваман деп сөз кылдык. Ал ким билесизби? 10,000, 20,000 берип курска окугандар жакшы түшүнөт ким экенин. Угуңуздар ваман ким? Этот ваван, этот всемогущий ваван, который создал все мощности, свою силу. Это ботинок. Набери, набери номер. Ладно, смотри меня, да? Я тебе тоже, давай. Түшүнүп атасыздарбы? Все могущий деп атат. Эми биздикилер. Домашний тапочкасын алат, үйдө турган эле домашний тапочкасын телефон катары иштетет. Любой нерсени иштетсеңиз, бир жанагы ваванга чалат. Ваван биз албетте сиз Кудайга кайрыласыз ал жерде дагы. Бирок кээде биз Кудайга айтканда мынтип жетпей калат да Кудайгачы эмнегедир баягы биз сознательно айтабыз жүрөгүбүз айтпаган үчүн жетпей калат да. А ваван Кудайдын бир жакын досу болушу мүмкүн. Кааласаңыз Мухаммед пайгамбарга чалгыла, кааласаңыз Шубак ажыга чалгыла. Субханалла. Аллахым бардык кемчиликтерден ару. Ушул курстарга акчасы жетпей, карыз сурап, бир айласын кылып окуп аткандар, силерди окутуп жаткандар мына ушуларбы? Өтө көп нерсе айтылбай калды. Иншааллах түшүнүктүү эле болду деп үмүт кылабыз. Бул видеону эмнеге тартып атабыз? Биринчи, элдер көбөйүп атат, алданып калыппыз, акчабызды кайтар десек блок кылып урушуп берип атат. Динибизге каршы экенин медитацияларын аткарып атканда түшүндүк. Силер жеткиргиле, элдер иманынан ажырап калбасын, бул нерселер туура эмес экен, биз адашыппыз дегендер көбөйдү. Ошон үчүн бул видео даярдалды. Динибизге туура келбеген өтө көп жайы бар. Алдын ала эскертүү: тастыкталбаган бул жалган илимдерден алыс болуңуздар. Суицай, нумерология, хопоно-поно, квант — бул жалган илимдер жөнүндө алымдарыбыз сүйлөгөн. Толуктап угуп алыңыздар. О, инфосугандар, Аллахка кантип ишенүүнү, кандай дуба кылууну, кантип суроону, кимге кайрылууну сиздер үйрөтпөй эле коюңуздарчы. Меники туура деп элдин ишенимин башка жака буруп коюп атасыңар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: ким динге жаңы нерсе киргизсе же жаңы нерсени киргизүүнү коргосо, ага Аллах тааланын каргышы болсун деп айткан. Бухари. Өмүрүн илимге арнаган алымдарыбызга коюп бергиле, ошолор үйрөтүшсүн кайсыл жерде ийлоону, дартын кимге айтууну, кантип дуба кылууну, кантип суроону, депрессиядан кантип чыгууну. Түшүнүктүү болду деген үмүттөбүз.